Эмнеден баштасам деп ойлонуп отуруп, анан тамаша менен баштагым келди да. Табышмак бар да, Назарбаевдики узун, Путиндики кыска дегенчи. Жок, эмне десең, фамилиясынын узундугу дейт да. Мен эмнени айткым келип атат? Азыркы өкмөттүн мурдакы өкмөттөрдөн эмне айырмасы бар? Мөөнөтү узун болду, дөөлөтү ноль болду. Өмүрү узун болду, өнүмү жок болду. Эгерде биз азыркы өкмөт Кыргыз Республикасынын эгемендик алгандан берки 30-өкмөт, Апрель революциясынан бери санай турган болсок, 10-өкмөт, 10-өкмөт. Эгерде 9 жылдын ичинде 10-өкмөт болсо, орточо эсеп менен ар бир өкмөттүн өмүр жашы 9 ай болсо, сиздерге биз 1,5 жылдык мөөнөт бердик. Анан бирок «Биримдик жана жаратман» деген программа менен келгенсиңер. Мен ошондо эле айткам, чапанын сүйрөгөн чалдардын өкмөтү келген экенсиңер деп. Бюджетти бекитип атканда айттым эле, силер бизди кидать этесиңер деп. Кидать эткениңерди мен өкмөт башчынын өзүнүн сөзүнөн уктум да. Быйыл 5-апрелде өкмөттүн жыйынында Мухаммедкалый Дүйшөкеевич мынтип айтыпты: «Бир жылдан бери кайсы жерде кандай көйгөй бар экенин түшүндүк. Эми мына реформаларды кылышыбыз керек. Реформа кылууга даяр болдук деп ойлойм». Биз бир жыл өкмөт иштебей эле анализ кылыптыр, кайсы жерде кайсы реформа кылыш керек депчи. А силер даяр келишиңиз керек болчу да. Демек, жаратман деген жаратмандыгыңар эчтеке болгон жок. Биримдик дедиңер, өзүңөрдүн биримдигиңер жок болду. Ошол кездеги өкмөттөн сегиз эле киши калдыңар, төрт вице премьер министр калдыңар, төрт министр калдыңар. Калганын баары ара чолодо ала салып кетти. Анан азыр бизге бюджет алып келдиңер, бирок сиздер 2018-жылдын бюджетин аткарган жоксуңар, киреше бөлүгүн. 2019-ду аткара албайсыңар. Азыр 2020га алып келдиңер 10 миллиард менен деп. Мурдагы өкмөттөр 20 миллиард менен, биз 10 миллиард менен келдик деп. Бул жетишкендик эмес да, бул ийгилик эмес, бул чийкилик да. 151 762 419 сом болчу быйылкы жылдын киреше бөлүгү. А бирок силер аны аткара албай атасыңар да, чыгашаңар 161 913 144. Эми силер азыр былтыркы жылдарга салыштырмалуу 13 миллиард 200 миллион менен келип атасыздар, туурабы, Улукбек Тайчиевич? 20, туурабы? Анан сиздер 2019-дун бюджети азыр выпадение, менин эсебим боюнча, 7 миллиардка жете турган болсо, 13 миллиард кошо турган болсок, 20 миллиард. Акчаны силер кайдан табасыңар, мен түшүнбөйм. 19-дун акчасын, киреше бөлүгүн аткарбай жатып, 20да амбициялык пландар менен келип атасыңар да. Анан өкмөт башчы быйылкы жылы ушул отчет берип атканда минтип айтты. Өзүнүн сөзүн бир дагы тамгасын бурбай окуп берейин: «Макроэкономикалык көрсөткүч боюнча 4%дан кем эмес ички дүң өнүмдүн өсүшүнө жетебиз. Биринчи кварталдагы жыйынтык боюнча ички дүң өнүмдүн көрсөткүчү 4,1% болду. Кудай буюрса, ушундай ыргак менен бара турган болсок, биздин быйылкы жылдык ички дүң өнүмдүн деңгээли 600 миллиард сомдон ашуун көрсөткүчкө жетет. Экспорттун деңгээлин 2 миллиард сомдон ашырабыз деп жатабыз. Тышкы соода жүгүртүүнү 2 миллиард сомдон ашырабыз. Орто мөөнөттөгү план боюнча кийинки жылы 2019-жылдын жыйынтыгы боюнча таңкыстыгы жок бюджет кабыл алабыз деген оюм бар», — деди. Ким күнөөлүү? Эмне үчүн таңкыстык менен бюджетти кабыл алып келатасыңар? Өкмөт башчы айтып атат. Бунун баардыгы бүгүнкү күндөгү өкмөт, жанагы менин кесиптешим Улукбек Зулпукарович айтты, кургак цифралар менен келдиңер. Анан Улукбек Тойчиевич, сиз өзүңүздүн баяндамаңызда айтып кеттиңиз да, 2020-жылы айлык баяндамалардын көтөрүшү боюнча төрт ведомство депчи. Кайталап коюңузчу, кайсы министрликтердеги айлык маянасын көтөрүлүү боюнча каралып атат? Мен жана көрсөтүп кеткен төрт министрлик, бул өзүңүздөр мыйзамды кабыл алып бердиңиздер. Бул 2020-жылдын 1-январынан баштап ички иштер кызматында кызмат өтөө жөнүндөгү, бул Ички иштер министрлиги, салык полициясы, анан ГСИН. Ал эми бажынын ал жерде айлык акысы көтөрүлбөйт, ошолорго тең эле үч неменики. Андан башка бул жана төрт министрлик. Анан негизги бул айлык көтөрүлгөн, бул Билим берүү министрлигинин билим берүү системасындагы баардык кызматкерлер, ошо 120 000 кызматкер. Анын ичинде Билим берүү министрлигине да кирип кетет, анча башка ведомстволордо да жана ведомстволук бала бакчалар, жанагы колледждер, лицейлер, андан башка. Жанакы ошол даярдаган. Аны уктум, ал боюнча маалыматым бар. Эми сиз айткан Ички иштер министрлигинде, ГСИНде, салык базасында, бажы немесинде эң көп коррупция ошол жерде. Кыргызстандагы статистика боюнча, коррупциянын өсүш деңгээли боюнча министрликтин алдында ат бербеген, алдына салдырбаган министрликтердин айлык маянасын көтөрүп атасыңар да. Анан айлык маянанын орточо көлөмү деп атасыңар. 2020-жылдын бюджетинде средняя зарплата 17 955 сом дейт да, 18 000 сом. Мен ушуга таптакыр ишенгим келбейт. Мына, Маданият министрлиги бар, Кыргызстандагы эң жардым министрлик ушул. Орточо эсеп айлыгы 6000, 7000 сомдун тегерегинде. Тарых музейине барсаңыздар, 3000 сомдук, 4000 сомдук айлыктарды көрсөңөр. А эмне үчүн Маданият министрлигинде биз айлык маянасын көтөрбөйбүз? Мугалимдердикин көтөрүп атабыз, жакшы, ак халатчандардыкын көтөрүп атабыз, жакшы, а маданияттын бизге кереги жокпу? Өткөндө дагы чыктыңар, ушу Америкада маданият министрлиги жок экен, Англияда жок экен деп уже башташты да, буну эми ликвидировать этип салып. Американын өзүнүн маданияты жок да, ал кечээ эле пайда болгон мамлекет да, көчүп барышканда. А бизди маданият деген тээ Манастан ары барат да. Анан сиз мына «Безопасный город» боюнча айттыңыз, 2020га канча акча каралып атат? 2 миллиард 72 миллион сом каралып атат. Кандай каралып атат? Түшө турган акчабы же бул? Эми прогноз боюнча түшөт, прогноз боюнча. А быйылкы канча каралды эле? 600 миң миллион. Быйылкы жылга азыр мен айтып берем, 1 миллиард. 1,2 миллиард каралган быйылкы жылга. А канча чогулду? Бүгүнкү күндө 370 миллион чогулду. Канча недостаток? Жылдын аягына чейин дагы общий сумма 600 миллиондой болот деп атабыз. Мына, а силер атыл эле аюудун терисин бөлүп атпайсыңарбы? Коопсуз шаардар ушунча түшөт деп атасыңар. Азыр эми коопсуз өлкөнү киргизип атасыңар, жоопсуз өлкөнү. Эмне үчүн түшпөй атат? Анткени мен башында айткам, бул фирма эле, бул ширма деген. Азыр экинчи тендерди өткөрдүңөр. Президентибиз Сооронбай Шарипович айтты, санариптештирүү боюнча болгон орто эл аралык жыйында айтты: адамдын жеке маалыматы коопсуздугу сакталыш керек деди. А силер кытайдын компаниясына тендерди бердиңер, келишимди түздүңөр, алар наличный акча төлөштү. Ал жерде чоң маселе бар болчу. Мына, чоң тендерлердин баардыгынан иш козголуп атат. ГРСте иш козголду, козголду. Кечээ көмүр боюнча иш козголду, козголду. Чоң тендер бар жерде чоң саясат бар, чоң коррупция бар. Буну өзүңөр аныктап атасыңар, эл деле көрүп. Кошумча маалымат берип кетсек, Рыскел Чындыбекович, бул болсо эмки жылга каралган каражат, бул киреше бөлүгүндө дагы, бюджеттин чыгаша бөлүгүндө да каралат. Эгер болсо азыраак сумма түшкөн болсо, анда чыгаша да аз болот, бирок проект аткарыла берет. Силер жалган маалымат менен өлкө башчыбызды уят кылып атпайсыңарбы? Мисалы, Жеңиш Разаков Өнүгүү фракциясынын жыйынында айтты: жол кырсыктары былтыркы жылга салыштырмалуу 16%га көп болду деди. 2 күндөн кийин премьер министр айтып атат, 46%га өсүп аз болду дейт. Мен кимиси ишенерин билбейм, же Разаковго, же Абылгазовго, бирөөсүнө ишенишим керек да. Антейин десем, айтып атасыңар, жол кырсыктары азайды деп. Мына, Бишкек шаарында эле сентябрь айында 10 киши набыт болду жол кырсыктардан. Буну жашырып атасыңар. Азыр октябрда канча киши болду? Элден Чыныбекович. Жалган кое туруңуз, мен сүйлөп атам да. Биз бюджетти сүйлөп атабыз да. Сиз уруксат алып сүйлөңүз. Жалган фактылар менен алдап атпайсыңарбы? Мисалы, тендерди 5 миллиард сомго «Безопасный город, безопасный страна ны» чыгарып атасыңар дагы, 2 миллиард сомго утуп атат китайский компания. Анын эмне үчүн ал кирешеси жок кирип атат? Мүмкүн, биздин адамдардын маалыматы, унаалардын маалыматы алар үчүн керектир. Коопсуздук жагын карадыңарбы? Караган жоксуңар да. Эмне үчүн орусиялык компания 5 миллиард, а кытайдын компаниясы 2 миллиард берип атат? Ортосунда 3 миллиард разница болуп атат. Эң чоң саясат ушул жерде жатат, иттин өлүгү. Баардыгыңар билмексен болуп отурасыңар да. Эми айттыңыз, мынакей, силер айтып атасыңар, мынау фонд госкомимущества бар, а силер буну дагы улуттук компания түзүп алдыңар, национальный управляющая компания. Биз холдингди жок кыла албай атсак, мыйзамсыз, мыйзамы жок түзүлгөн холдинг жерде бизде мыйзам жок. Холдинг өзү акционердик коом. Ошону ликвидировать эткилесек, мына 2 жылдан бери убада бересиңер, бирок жок кылып отуруп, баягы кайта жаңы түзүп атасыңар. Департамент регистрации транспорттук средств ди жойдуңар да, кайта унааны алып келип койдуңар. Орун алмаштыруудан сумма өзгөрбөйт да. Бир нерсени жоюп атасыңар, бир нерсенин ордуна коюп атасыңар, бирок ал жерде өсүш эчтеке болбой атпайбы, эч кандай өсүш болбой атпайбы. Анан кантип ушундай бюджет менен биз дагы алдамчы болуп атабыз, силер дагы алдамчы болуп атасыңар. Албай алдына жараша дегендей эле, силер деле, аткаруу бийлиги, мындай акыл калчап мынчалык. Эми мен ишенбей турам да, ушул 2018, 2009дун бюджетин аткара албай туруп, анан 2020га анан кантип 163 миллиард 120 70 чыгарып мен келип атасың, мен такыр түшүнгүм келбейт. Анан силер шардана кеп кылып атасыңар да, биз мурдагы өкмөттөргө салыштырмалуу дефицитти азайтып алып келдик депчи. Мурдагы өкмөттөр 22 миллиард менен алып келсе, биз 10 миллиард менен кирип атабыз деп. Эй, силер аткарбай чыгып атпайсыңарбы, ошол эле болуп атпайбы? Калпычы болуп атпайбызбы, эл алдында калпычы болуп атпайбызбы? Мындай жакшынакайлык. Эми айлык менен орточо көлөмү 17 000, мен ишенбейм. Прожиточный менен 5063 сом деп атасыңар, ВВП на душу населения 1490 депчи. Эми булардын баардыгын ушунчалык кереги бар беле, жок беле? Биз 19дукун азыр 6 айдын көлөмүндө канча выпадение, Улукбек Тойчиевич, канча минус менен келатабыз? 9 айдын жыйынтыгы боюнча 6,8 миллиард. 6,8 миллиард карыз менен келип атабыз. Былтыр жылы боюнча 6,7 миллиард менен карыз менен чыкканбыз. Жыл этегине чейин бул 8-9 миллиардка барат. Силер азыр декабрда биринчи кварталдын салыгын төктүрүп баштайсыңар. Жалган фактылар менен, жалган актылар менен иштештин канчалык кереги бар? Анан жалаң эле лента кесип эле жыргап атасыңар да, ачылыш кылып эле. Эми тушоо кесүү жагына барбасаңар эле болду, кудай сактасын, ленталар түгөнүп калып. А бирок жок да, мына Таласта канча ишкана ишке кирди? Отчетуңарда жүрөт 124 деп. Кайсы ишканалар кирди Таласта, предприятие, ишканалар, айтып бериңизчи. Мен бүгүн түштөн кийин барып көрүп келейин ошол ишканаларды. Кайсы ишканалар ишке кирди? Мисалы, биздин кесиптешибиз Азамат Арапбаевдин ачкан ишканасын бул өкмөт ачкан жок. Гавайинин ээсинин ачкан сүт заводдору ал өкмөттүк эмес да. Туркиянын ишкер ачкан мейманкана ал өкмөттүн ийгилиги эмес да. Улан Примов ачкан арка ал өкмөттүн ийгилиги эмес да. А бирок кызыл ленталарды тим эле чытырата кесип атабыз. Айтып бересизби, канча ишкана Таласта ачылганын? Экономика министри мына келиптир, орун басар айта албай аткан, өзү келиптир. Айтып бериңизчи, кайсы ишканалар ачылды, кайсы айылда, кайсы райондо? 8 айдын жыйынтыгы боюнча жалпысынан алты ишкана ачылган Таласта. Жок, мен ошо алты ишкананы билгим келип атат, ошол жерге баргым келип атат. Кайсы, айтыңызчы, кайсы? Кара Буурада барбы, Бакай Атада барбы же Талас районунда, кайсы? Эми силер билишиңер керек да, 124 ишкана болсо, силер жадвалда жаткырышыңар керек. Бир областта мына Сайдалымжан Маруфов сурады, Баткенде кайсы десе, айта албай атасыңар. Таласта кайсы? Анда эмнеге айттыңар 124 деп? Рыскелди Чыныбекович, жооп берели. Мен буга суроо бердим, Кубатбек Алчиевич. Экономика министри билиш керек да. Сиз билесиз, сизге рахмат. А буларыңыз билбей атпайбы, карачы. Анда силер эмне келдиңер? Биз Кубатбек Айлчевич менен отуруп эле бюджетти кабыл алып берип койбоюкпу? Рыскелди Чыныбекович, уруксат берсеңиз, биз жанагы мурунку суроолоруңузга жооп берип коеюнбу, пока азыр карагыча. Маданият кызматкерлери боюнча өзүңүз жакшы билесиз, мына 11 улуттук маданий мекемелеринин айлыктары көтөрүлгөн 19-жылы. Андан башка өткөндө өкмөттүн токтому менен маданият министринин мурунку буйругу менен алып аткан айлык акылары баягы узаконить этип, мыйзамдаштырып, токтом менен бекитилди. Тилекке каршы, ал жерде нюанстар болду. Сиздер өткөндө тапшырма бергенсиздер, ал боюнча Финансы министрлиги Маданият министрлиги менен азыркы күндө иштеп атат. 19-жылга ошол резервтердин ичинен кээ бир категорияларын, сиз айтып аткан ошо музей кызматкерлери, китепкана кызматкерлеринин, ошолордун айлыктары каралат, буюрса, көтөрүлөт. Анан сиз айтып кеткен жанагы аварийность боюнча премьер айткан 42% азайды деген, бул жанагы аппаратный комплекс, видео жабдыктар коюлган гана участоктордо 42 пайызга ал төмөндөдү. Негизинен республика боюнча 16 пайызга аварийность. өлүм саны көбөйдү ал. Көбөйдү, туура. Ал республика боюнча, а именно 42% төмөндөкөн ошол жанакы аппаратный комплекстер орнотулган жерлерде, ал жерде төмөндөдү, ал факт. Анан Рахмат, Улукбек Тойчу, сиз жакшы нерсе айттыңыз да. Мисалы, могу жерде камера турса, мен ал көчө менен өтпөйм, мен Жамгырчинова менен өтөм. Терде турса, мен Профсоюз менен өтүп атам. Элдин баардыгы адам качып атат да, бирок нар жакта көбөйүп атат, биякта азайып атат да. Анан жалпысынан алганда бул 16%ка көбөйүп өтпөдү. 3000 азамат отурат, ошо 3542 жол кырсыгы көбөйүп кетти. Анан коопсуз шаар эми жоопсуз болуп калды да, эффект жок болду да. Жок, андай эмес да, Рыскелди Чыныбекович. Коопсуз шаар биздин мамлекеттин бир шаарынын кичинекей эле бир участогуна коюлду. Биринчи этабы деп. Экинчи этабы кирет. Республика боюнча камтыганда башка эффект болот. Анан биз бул бир перекрестка коюп алып, төрт перекрестканы контроль кылабыз деген туура эмес да. Биз дагы өзүбүздүн чөнтөгүбүзгө жараша, ылайыгына жараша баштайбыз. Эми макул, эми сиз өзүңүздүн оюңуз бар. Токтобой сүйлөдүңүз, Рыскелди Чыныбекович, мен сизди урматтайм. Муютуп сүйлөйсүз, жакшы сүйлөйсүз уюштуруп. Биз токетерине жооп берели. Бир топ суроолорду айттыңыз. Баштан айтканда эле жалганчылар деп айттыңыз. Статистиканы азыр айтып өттүк. Сиздики туура болушу мүмкүн. Республикалык показатель көбөйүшү мүмкүн. Бирок мен азыр аны так маалыматым жок. Сиз айткандай, сизде бар экен, айттыңыз, рахмат. Бирок коопсуз шаарды киргизгенден кийин ушул проектти, ал жерде эч кандай эффект жок деген туура эмес. Бюджетке таң калып атасыз. Эгерде сиз 11-жылдан берки бюджетти алып караңыз, ар жагын карабай эле, жыл сайын өзүнчө эле өсүшү канча болуп атат? Биз бул жерде ошол эле берип атабыз, эч кандай жаңылык жок бул жерде. Жыл сайын бюджет өзүнүн өзү баягы инерция менен канча өсөт? Ошону эсептеп келгенде эле азыркы 167, 63,7 миллиард сом чыгат. Буга кичине эле ошону туура жолго салып эле кошумчалап коюшубуз керек да. Прогноз, биз ошол прогнозду берип атабыз. Сиз менен биз жыл ичинде жок дегенде үч жолу кездешебиз, бюджет боюнча. Үч жолу алмаштырабыз. Жакшы тилек жарым ырыс дейт, э? Өзүңүз жакшы билесиз. Эми жакшы тилек кылып, ушундай мындай жакшыраак бюджетти алып келели, анан кийин дефицитин азайталы деп, биз дагы 20 миллиардка чыгарып туруп, сырттан карыз алып туруп жаба беребиз керек болсо. Бирок биз ага барбай атабыз да, сырттан албайлы деп атабыз. Дефицитибиз бар, 7 миллиардка жакын мойнубузда отурат азыр быйылкы жылдан. Биринчи жарым жылдыкта эмне болду, билесиздер. Коңшулар эмне кылды? Эмнеден пайда болду? Объективдүү же субъективдүү бунун причиналары. Ошол дефициттин пайда болгону. Карайлы да, мына 80, 100, 160ка чейин Россия менен Казакстандын границасында бир 12 километр биздин машиналар немеде турду. Биздин коңшулардын айынан. Эми баягы айтканга болбойт эле, айтышка туура келип атат. Ошолордун баары объектив причина кирет. Мына ал биринчи жарым жылдыкта иштеген таможнянын башчысы дагы тиешелүү. И налогдун башчысы да кетти. Балдар келип иштеп атат. Кудай буюрса, налоговый бир топ жакшы жолго коюп, түздөп баштады азыр. И таможняда иштеп атат ошондой эле. Сүйлөшүүлөр жүргүзүп атабыз. Колдон келишинче биз кыскартканга аракет кылабыз. Эгерде мурункулардай кылып иштей турган болсок, биз 7 миллиардты сырттан алып келип туруп эле, карыз алып туруп, постоянно берет, билесиздер, Дүйнөлүк банк. Ошондой болуп жаап койсок да болмок. Биз ага барбай атабыз да, карыз көбөйбөсүн депчи. Бул жагын туура түшүнсөңүздөр, жакшы болот да. Анан кийин коопсуз, Кудай буюрса, берет өзүнүн эффектисин. Туура, кооптулугу жагына сиздер билесиздер, тендерный комиссиянын ичинде ГКНБнын представители, башка керектүү спецслужбалардын представительдери отурат. Ошолор карайт. Анан кийин азыр биз аз бергенге бербей туруп, тендерди көбүрөөк бергенге берсек, сиздин эле коллегаларыңыз, общество эмне деп чыгат? Эмне үчүн 2,5 берсе, сен бешке бердиң деп айтат, туурабы? Палка двух концов, орусча айтканда. Өйдө тарсаң өгүз өлөт, ылдый тарсаң араба сынат да, өкмөттүн бүгүнкү акыбалычы. Биз мына мыйзамдарды толтура жазып келип туруп, ушуга келип такаганбыз да. Бул мыйзамга туураласаң, наркы мыйзамга каршы келесиң. Айла жок, чыгып атабыз. Эми азыр биз азыр инициатива кылып атабыз, мыйзамдардын баарын инвентаризация кылып, бир төккө келтирбесек, ушул баягы кейпибизден кеткидей эмеспиз. Анан кичине сабыр кылып туралы, результаты болот. 2 миллиард 100 миллионду биз киргизгенибиз, биз ошол ага чейин, Кудай буюрса, экинчи этаптын дагы коопсуз шаардын кээ бир объектилери кирип калат деп атабыз. Ошолор кирсе, поступление көбөйөт депчи. Койгондон кийин настройка кылыш керек аларды, өзүңүз жакшы билесиз. Техника деген техника. Ошолордун баардыгын жасап келип туруп киргизсек, тилегибиз бар, 2 миллиард 100 миллион алсак дегенчи. Мүмкүн. Жетпей калышы мүмкүн. Анда жарым жылдыкта сизге келебиз: мына, жетпей калдык, муну биз башка жагынан жабалы, ону оңдойлу болду депчи. Биздин акыбыз бар эки жолу, үч жолу поправка кылганга бюджетти сиздер менен чогуу. Ошондуктан ушул жагына эми туура мамиле кылып, көңүл буруп коюңуздар. Эми лента кесүү мындай да, барбай койсоң, айтат: өкмөт элден ажырап кетти, мен асманды карап, мындай чакырган жерге барбайм. Айтпайм. Барса, лента кесип эле жүрөсүңөр дейсиңер. Эмне үчүн жакшылыктарды биз элге көрсөтпөшүбүз керек? Эмне үчүн ал жерге лента Аны көзүп сиз тамак ичкени барбайбыз? Рыскелди, биз барабыз ал жерге, бизде болуп аткан жакшы иштерди, идеологияны жакшыртып, элге айтып берели деп. Быйылкы жылы могунча мектеп бүтүп атат, мынча соцобъект, таза суу, президенттин саясаты боюнча 23-жылга чейин баардык айылдарды таза суу менен камсыздайбыз деп атабыз деген сөздөрдү айталы деп барабыз. Ал жерден эми жарым мүнөттүк иш лента кесүү, билесиз да. Анан кийин эми ишкерлердин ачкан ишканасы өкмөттүк эмес дейсиз. Өкмөттүкү, баарыбыздыкы. Эмнеге дегенде, өкмөт бүгүнкү күндө биздин экономиканын саясаты боюнча эч качан ишкана ачпайт. Өкмөт ошого шарт түзүп берет. Ошол шарт түзүлүп аткан үчүн ушул ишканалар ачып атат ошо ишкерлер. Ошону биз бүгүнкү күндөгү өзүбүздүн экономиканын саясатын туура түшүнсөк, өкмөт эч качан ачпайт. Соцобъекттерди салып атабыз, башкаларын кылып атабыз, өкмөт тарабынан проекттерден жасалып атат, башка жактан кылып атат. А бирок өкмөт андай ишкерлер ача турган ишкананы салууга биз, кудай буюрса, шарт түзүп беребиз. Шарт түзүү боюнча баягыдан бери сизге чейин дагы бир топ мына депутаттар суроо берди эле, экономика министрлиги, башкалар жооп беришти. Жылдан жылга шарт жакшырып атат. Муну жашырганда эмне, эми кааласа көрөт экенбиз, каалабаса көрбөйт экенбиз мамлекет болуп аткан жакшылыкты. Мен ойлобойм, өкмөт эле жыргатып, ушунун баардыгын өкмөт жасап салды деп. Муну баарыбыз, мына сиздер безилдеп, кыйкырып, сүйлөп, көрүнгөн жерде көтөрүп аткан үчүн ушул иштер болуп атат. Ошону жасаганга аракет кылып, өкмөт жүгүрүп аткан үчүн ошол иштер болуп атат. Башыбызда президенттик аппарат, президент баш болуп турган үчүн ушул маселелер чечилип атат деп ойлойм. Алдыга жылуу бар. 5% бул биздин оптимисттик прогнозубуз. 5% мүмкүн аз, мүмкүн көп болуп калышы мүмкүн. Аны жакшы билесиздер, мамлекет кичинекей. Ар кандай дүйнө жүзүндө болгон могул жылыштарга экономикалык биз тез реакция кылабыз. Ошондуктан мен сиздерден суранарым, урматтуу депутаттар, туура түшүнүп, могул бюджетти колдоп берсеңиздер, биз ушуну аткаруу үчүн иштейбиз. Жылдын аягына чейин 2 ай бар, 7 миллиардты дагы азайтып иштегенге аракет кылабыз. Туура түшүнүңүздөр, биз дефицити жок деп атканыбыздын себеби, биз сырттан мурунку жаап жүргөн маселелерди албайлы карызды деп атабыз. Ушуга сиздер колдоп берип койсоңуздар, биз ушунун үстүнөн иштейбиз, кудай буюрса. Рахмат көңүлүңүзгө. Сиз, Кубатбек Айылчевич, баяндамаңызга караганда мага көбүрөөк убакыт жооп бердиңиз да. Мен бир жалган нерсени айткан жокмун. Мен Мухаммедкалый Дүйшекеевичтин апрелде, 5-апрелде өкмөттүн жыйынында айткан сөзүн сөзмө сөз, тамгасын бузбай окуп бердим. Анан анын Жогорку Кеңеште бир жылдык отчетун бергендеги сөзүн айтып бердим. Коопсуз шаар боюнча мен дагы жалганчы кылып атабыз, бирок тетирдеги зам министр айтып атпайбы, 900 миллион сом түшпөй калды, азыр 300 миллион, 1 миллиард эки деп. Анан кийин сиз эффект бар деп атасыз, тиги эффект жок деп атат. Анда мен калпычы болбошум керек да, анда башка киши калпычы болуш керек да. Коопсуз шаардан түшө турган акча быйыл түшпөй калса, мен эмне үчүн калпычы болушум керек? Жок, сиз калпычы эмессиз. Жок, сиз айттыңыз, жакшы сөз жарым ырыс деп, жакшы тилек деп. Туура, мен да жакшы тилейин, жакшы иштеп кеткиле деп мен деле добуш берем. Бирок коомчулукта ушундай сөз болуп атат да. Лента кескенди мен сындаган жокмун, мага чейинкилер сындап салды да. Бирок ошондойдон алысыраак болгонубуз оңго дейм. Элдин пикири башка, эксперттердин пикири таптакыр башка болуп атпайбы. Коомдун пикири башка, оондун пикири башка да. Анан сиз мындай сүйлөгөндө мындай басым жасап, мени мындай базактабай эле, какшыктабай эле айланып тийишип атпайсызбы. Мен сизди этият болууга чакырып атырам да. Мен сүйлөсөм, сиздердей болуп актылар менен сүйлөбөйм жалган, мен фактылар менен сүйлөп атам. Көчөдөгү болгон чындыкты, көргөн чындыкты айтып атам. Эмне, калппы? Мен кайсы жерден калп айттым? Анда далилдеп бергиле. Анда эгер ошончолук эле мен калп айтып, силер чын айткан болсоңор, келгиле, кайсы бир сөзүмдү стенограмма кылып сотко бергиле. Мен ошону сотто доказать этип берейин. Эми силер айтып алып келип атсаңар, өзүңөр мойнуңар калып атасыңар. Мына, 7 миллиардка чейин барып азайтып атасыңар. Былтыркы биз үч жолу колдоп бердик да, эки жолу бюджетиңерди колдоп бердик, эки жолу силерди колдоп бердик. Эми үчүнчү жолу колдоп берип атасыңар, дагы деле колдоп берип атабыз. Анан кайсы жерде биздин күнөө болот? Анан айтканда айтып атпайсыңарбы, силер чыгарып берген токтомдор, силер чыгарып берген деп күнөөнү бизге өткөрүп атасыңар да, Жогорку Кеңеш күнөөлүү депчи. Ошол ортодо, эки ортодо биз, Жогорку Кеңештин депутаттары дагы, эл алдында башыбыз шылкыйып калды. Бизди көбүрөөк ашатып атпайбы силерге караганда. А биз силерди көбүрөөк ашатсак, силер элге кошулуп бизди ашатып атпайсыңарбы. Биз силерге болушабыз деп, бизге, өзүбүзгө болушуп аткан кишини таппай калбадыкпы? Элиталар деп атпайбы бизди какшыкташып. Ошон үчүн айттым. Эми мен, албетте, кандай болгон күндө деле биз добуш берген өкмөтсүңөр. Биз эки башка мамлекеттин адамдары эмеспиз. Мен деле чийкилик каалабайм, ийгилик каалайм. Бирок могу фактыларды эл эртең ушунун калпы чыгып калат да, тарпы чыгып калат да. Ошондо мындай жакшы даярданып келсе деп. Мына азыр экономика министриңиз, караңызчы, Кубатбек Айтчиевич, эч даярдыгы жок келишти. Эй, 124 компаниянын кайсы ишке киргенин билбей отурат. Баткенде кайсы талаасы, кайсы, жалпы саны алтоо дейт. Ушу кантип отчетко келет анан? Ийгилик каалайм, рахмат, ачуу кетип калсам. Сиз калпычы болгон жоксуз, сиз фактын айтып атасыз, туура айтып атасыз. Мүмкүн, биздин ошол кээ бир жыйналыштарда айткан сөздөр туура эмес айтылып, анан сиздерге туура эмес факт жетип калышы да мүмкүн да. Мен жана айтпадым, менде жок, мен тактайын, анан кийин сизге мен лично өзүм телефон чалып же болбосо мындай айтамын, чындап эле кандай экен ситуациячы. Анан эми цифраларда кээде ошондой келишпестик болот. Мына 126 деп атат, менде 132 деп жазылып жүрөт. Биздин өзүбүздө бар андай кемчилик, мен аны моюнга алам. Бирок мен сизди эч калпычы деп айткан жокмун. Бирок жанагы маселелерге көңүл буруп койсоңуздар.